И шылдыңдагандар да болгон бизде: «Эмне, клоун болосуңарбы тиягынан бияк?» депчи. И кийинчерээк ошол эле балдар эме дешкен: «Бизди командага алчы, биз да ойнойлу», — дегендер да болгон. Эми бул баягы внутренний мындай победа сыяктуудай да булчу. Эми кайра келип эме кылып атышкандар. Анан негизинен алганда андайлар толтура го. Эми баарыбыз эле билебиз, что жаман нерсе жамандыкка эле алып барат да. Мындай жаман нерсени да кээде мындай да, эми ыймандуу братандар деле бар болчу да. Эми ошондой эле да, эми, грубо говоря, мындай жаман ою жок, бирок ошентиш керек дегенчи. Андай эмелерге мындай өзүң деле билесиң да, что ал киши андай шүмшүк эмес экенчи, бирок вынужденный меры кылып атышат алар деле. И мындай эч кандай деле эме кылган жоксуң. И кээбиркилер болсо прям мындай шүмшүктөр бар болчу. Шүмшүктөрдү кийин өзү эле жашоо тарбиялап койду. Мындай беспредел кылган адамдар болот го, ошолор өзүнөн өзү эле бир нерсе болуп калышты.